Күндүн маанилүү жаңылыктары менен эфирде Алтын Бешик маалымат программасы студияда Айбегим Набиева саламатсыздарбы. Алгач жаңылыктардан кыскача анонс. Президент Садыр Жапаров Будапештте өткөн Венгер Кыргыз бизнес форумуна катышты. Баткенде Ооган согушунун ардагерлери эскерилди. Түркиянын Кахраман Маш шаарына кыргыз боз үйлөрү тигилди. 27 жаштагы Нарматчан уулу Маратбек көп суммадагы операция үчүн коомчулуктун жардамына муктаж. Садыр Жапаров Венгриянын бизнесмендерин Кыргызстандагы долбоорлорду ишке ашырууга катышууга чакырды. Ал бул тууралуу бүгүн 14 февралда Будапештте өткөн Венгер Кыргыз бизнес форумуна катышып жатып билдирди. Иш-чарага Венгриянын экономикалык өнүктүрүү министри Мартон Нат, Венгрия Кыргыз өнүктүрүү фондунун Кыргызстандын соода өнөр жай палатасынын жетекчилери, ошондой эле Кыргызстандын жана Венгриянын туризм жана курулуш, жеңил жана тамак аш өнөр жайы, фармацевтика, энергетика өнөр жай өндүрүшү жана башка тармактарынын өкүлдөрүнөн турган 100 жакын ири компаниялар катышты. Форумдун ачылышы Кыргызстандын инвестициялык жана экспорттук мүмкүнчүлүктөрүн чагылдырган видеоролик менен башталды. Андан кийин мамлекет башчысы өз сөзүндө төмөнкүлөрдү белгиледи. Урматтуу форумдун катышуучулары, Кыргызстан менен боордош Венгриянын ортосундагы достук жана кызматташтык мамилелери тарыхый, маданий жана руханий байланыштарга негизделген. Мындан 30 жыл мурда ушул бекем пайдубалга түптөлүп, айрыкча акыркы жылдары өнүгүп, стратегиялык өнөктөштүктүн деңгээлине жеткен мамлекеттер аралык мамилелер жүрөктөрүбүздө терең канааттануу сезимин жаратууда. Бүгүнкү иш-чара Кыргызстан менен Венгриянын ортосунда гана эмес, Кыргызстан жана Европа биримдиги менен соода экономикалык мамилелерди өнүктүрүү үчүн дагы маанилүү. Соода экономикалык кызматташтык боюнча 2021 жылы уставтык капиталы 50 миллион доллар болгон Венгрия Кыргыз өнүктүрүү фондунун түзүлгөнүн белгилей кетүү маанилүү. Фондтун ишмердүүлүгү биргелешкен долбоорлорду ишке ашырууга жана бизнес секторуна финансылык колдоо көрсөтүүгө багытталган. Учурда жалпы суммасы 26 миллион акш долларын түзгөн конкреттүү бизнес долбоорлорду ишке ашыруу пландалууда. Долбоорлор аркылуу биз өлкөлөрүбүздүн өнүгүүсү жана экономикалык кызматташтыкты бекемдөө үчүн жакшы натыйжаларды көрөбүз деп ишенем. Ошондой эле президент Садыр Жапаров Будапештте өткөн Венгер Кыргыз бизнес форумунда Кыргызстан экономикалык илимий, гуманитардык кызматташууга Венгриянын ишкер чөйрөлөрүнүн өкүлдөрү менен ар дайым байланышууга ачык экенин билдирди. Президент өз сөзүндө Кыргызстан укмуштуудай кооз таза жаратылышы бар өлкө экендигин, анын аянтынын 94% толур түзөрүн айтты. Өлкө туризм тармагында эбегейсиз дареметке ээ жана жылдан жылга көптөгөн европалык туристтерди кызыктырып жатат. Мен өлкөнүн туризм тармагындагы инфратүзүмдүк долбоорлорду ишке ашырууга, атап айтканда лыжа базаларын, мейманканаларды куруу, ден соолукту чыңдоо мекемелерин реконструкциялоо жана башка долбоорлорду активдүү кызматташууга чакырам, деди Кыргызстандын президенти. Ал мындан сырткары эки мамлекеттин туризм жана соода экономикалык кызматташуусун өнүктүрүү максатында Кыргызстан менен Венгриянын ортосундагы түз аба каттамдардын эртерээк ачылышы абдан маанилүү экендигин баса белгиледи. Президент Садыр Жапаровдун Венгрияга болгон сапарынын алкагында Кыргызстандын бир нече жогорку окуу жайларынын ректорлору, Кыргыз Республикасы менен Венгриянын ортосундагы билим берүү чөйрөсүндөгү кызматташтыкты күчөтүүгө багытталган бир катар эки тараптуу иш-чараларга катышууда. Бул тууралуу билим берүү жана билим министрлигинин басма сөз кызматынан кабарлашты. Маалыматка ылайык, Кыргыз Республикасынын жогорку окуу жайларынын ректорлору Будапешт шаарындагы этнография музейинде кыргыз буюмдарынын сүрөттөрүнүн көргөзмөсүнүн ачылышына катышты. Көргөзмөдө кыргыздардын улуттук өзгөчөлүгүн даңазалаган байыркы кийимдер, аксессуарлар, зергер буюмдар, музыкалык аспаптар жана башка буюмдар коюлган. Аталган көргөзмө 19 февралга чейин уланат жана Будапешт шаарынын бардык коноктору жана тургундары үчүн жеткиликтүү. Кыргызстандын биринчи айымы Айгүл Жапарова 13 февралда президент Садыр Жапаровдун Венгрияга болгон расмий сапарынын алкагында Будапешт шаарындагы этнография музейинде улуттук салттын керемети аттуу эл аралык этнофотокөргөзмөсүнүн ачылышына катышты.
Көргөзмөнүн негизинде экспонаттары болуп Кыргызстандын байыркы жана орто кылымдардагы эстеликтерин изилдөөнүн жүрүшүндө археологтор тарабынан табылган сейрек кездешүүчү музей буюмдарынын фотоматериалдары, ошондой эле музейдин этнологиялык коллекциялары саналат. Алардын арасында зергерчилик жана кийим-кече, сак доорунун азыркыга чейинки ат жабдыктары, булгаарлардын жасалган буюмдар, кийиз жана башкалар бар. Ошондой эле элдик оюндар боюнча фотоматериалдар коюлган. Иш-чаранын жүрүшүндө Кыргызстандын улуттук тарых музейи менен Будапешттеги этнография музейинин ортосунда кызматташуу боюнча меморандумга кол коюлду. Баткенде Ооган согушунун ардагерлери эскерилди. Совет жоокерлеринин Ооган жергесинен чыгарылгандыгынын 34 жылдыгына арналган салтанатты облустук деңгээлде өткөрүлүп, ага президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абдикерим Алимбаев баштаган жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, мекеме ишканалардын жетекчилери жана ардагерлери катышты. Иш-чаранын алкагында Ооган согушунун баатырларынын урматына арналып тургузулган эстеликке гүл чамбарлар коюлуп, каза болгон жоокерлердин элесине багышталып Куран окулду. Асанбай Заиров Ооган согушунун катышуучусу. Ал 1979 жылы 18 жашында советтик армиянын катарына чакырылып, бир жыл даярдыктан өткөн соң Ооганстанда интернационалдык милдетин өтөгөн. Дээрлик 10 жылга созулган Ооган согушу деп тарыхта калган апаатта Асанбай Заиров да башка куралдаштары сыяктуу оор күндөрдү башынан өткөргөн. Бирге кызмат өтөгөн досторунан айрылган, кан күйгөн согуштагы күндөр дал бүгүнкүдөй эсинде. Бир жыл ровно Афганистанда служба кылдым. Ошондо күндөр өткөн. Кызылкадан өзү биздин 118 бала чакырылганбыз. Баары Афганистанда жүрдү. Ошолордон экөө биздин шаардан экөө батырды курман болгон. Урматтуу жетекчилер, бул жакка өтүп жаманда көп өтүп кетти балдарчы, уже карып калдык көрүнбөй. Общий мен списокумда 118 нурум болгон болсо, азыр 62 бала калды. Аттандан тууган жер үчүн 1989 жылдын 15 февралында совет жоокерлери Ооган жергесинен чыгарылган. Бул тарыхый окуянын 34 жылдыгына арналган салтанат облустук деңгээлде өткөрүлүп, согушта курман болгон жоокерлер эскерилди. Эскерүү иш-чарасына президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абдикарим Алимбаев баштаган жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, мекеме ишканалардын жетекчилери жана ардагерлер катышты. Иш-чаранын алкагында Ооган согушунун баатырларынын урматына арналып тургузулган эстеликке гүл чамбарлар коюлуп, каза болгон жоокерлердин элесине багышталды. Талып Куран окулду. Я айюханнасу инна халакнакум мин закари ва унс. Андан соң салтанаттын расмий бөлүгү облустук театрдын залында улантылып, президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абдикарим Алимбаев Ооган согушунун ардагерлерин куттуктап, ыйгарым укуктуу өкүлдүн ардак грамоталары тапшырылды. Облус башчысы өз сөзүндө Ооган согушунда атамекен көрсөткөн ишенимди актап, интернационалдык милдетти татыктуу аткарып жасаган эрдиктер үчүн ыраазычылыгын билдирди. Урматтуу Ооган согушунун катышуучулары, биз сиздер менен сыймыктанабыз. Сиздер бүгүнкү күндө талыкпай биздин облусубузда бүт тараптан жардам келип берип отурасыздар. Бул коголоңда Баткен коголоңда өтө активдүү катышып, өзүңүздөрдү көрсөткөнүңүздөрдү бүт кыргыз элинде. Ошондуктан мына бүгүн сиздер биздин алдыбызда отурганыңыздар биз үчүн чоң сыймык. Ошондуктан урматтуу Ооган согушунун катышуучулары, биздин агалар дайыма биздин бешенебизге бар болуңуздар, сиздердин тажрыйбаңыздар, сиздердин билимиңиздер бүгүнкү күндө бизге аябай керек. Иш-чарага облустук күч түзүмдөрүнүн жана мекеме ишканалардын жетекчилери да катышып, Ооган согушунун ардагерлерин куттукташты. Ошондой эле Республикалык Ооган согушунун ардагерлер кеңешинин төрагасынын ардак грамоталары тапшырылды. Белгилей кетсек, Ооган согушуна Баткен облусунун аймагынан барган 774 жоокердин 27'си кайтпай калган. Учурда 410 Ооган согушунун катышуучусу арабызда. Жыл сайын 15 февралда согушта курман болгон жоокерлер эскерилип, арабыздагы ардагерлерге сый урмат көрсөтүлүп келет. Азыркы күндө мамлекет тарабынан бизге камкордуктар жакшы эле, мисалы үчүн больницаларда эмнелерде жеңилдиктер бар. Анан башка льгот баягы бир жака бир жолу учуп баруу келүү боюнча аларды бүт моментизация кылып 6000 айландырган.
Ар жылы 15'de жер жерлерде, район шаарларда, айыл өкмөттөрдө эскерүү күнүн өткөрүшүп, жакшы камтылдыкта жакшы балдарга сый тамак беришип, жакшы сыйлашып. Расмий маалыматка таянсак, бул согушка советтик 620 000 офицер менен жоокер катышкан. Анын ичинен 14453'ü каза болгон. Ал эми Кыргызстандан 7000'ден ашуун жоокер барып, 254'ü курман болгон. 1500'дей жоокер ар түрдүү жаракат алган. 600'гө жакыны майып болуп кайткан. Эки кыргызстандык аскерге Советтер Союзунун баатыры наамы берилген. Миңгүл Көчөрова, Абдирашит Саттаров, Алтын Бешик жаңылыктары. Ооган согушу миллиондогон адамдардын жүрөгүндө так калтырса, ал эми каза болгондордун жакындарынын күйүтү али күнгө чейин басыла элек. Миңдеген жоокерлердин өмүрүн алган ооган согушунда кыргыз жоокерлери өздөрүнүн интернационалдык милдетин аткаруу үчүн бардыгы бир максатты көздөп, улутуна карабастан согушкандыгы мекенди коргоодогу ыйык милдеттери даңкталып келүүдө. Кадамжай районундагы Достук айылында ооган согушунда каза болгон жоокердин баатырдыгын эскерүү иш-чарасы болуп өттү. Кененирек аймактык кесиптешим баяндайт. Дээрлик 10 жылга созулган ооган согушу миллиондогон адамдардын жүрөгүндө өчпөс дарт калтырды. Ооганыстандагы кандуу майданда кан кечкен советтик аскерлердин арасында Кыргызстандан барган миңдеген жоокерлерден кайтпай калгандары канча. Алардын бири Садилла Каримов, мектепти жаңадан бүтүргөн 18 жашта гана болчу. Ооган жергесиндеги интернационалдык милдетин өтөөгө жоокерлердин катарында аттанган. Кадимки согуш талаасындагы операция учурунда окко учуп мезгилсиз о дүйнөгө сапар тарткан. Согуш талаасында аны менен бирге милдетин өтөгөн ооган ардагерлердин бири Алпидин Утонов операция учурун төмөнкүдөй эскерет. Düşmanlar yemesine muhtırmasına düşüp koyalımız da biz ki. Şimdi biz bu terminin kalonuna da kötü okuyalımız da biz gelin çavul koyuşkancı oldu. O şeyde köp bizim salata kurman bol. Kazancay rayonu boyunca Azirkent'in Kuzay Kılıp Abdülhaşim deken öldü. Oradan bir dinlemedi. Bilge cügömüz, bilge ketkemiz. Okunadan Parpi Zahir deken öldü. Pülgön'den Kazancay'dan Omurzakıp Cengiz degen öldü. Bir yerden Kerim Saydilla öldü. Ооган согушкерлери, райондук администрация өкүлдөрү, жергиликтүү айыл өкмөт башчылары жана бир туугандары, жалпы коомчулук бүгүн баатырларча курман болгон Садилла Каримовду эскеришип, анын жаркын элесине тургузулган эскерүү аянтчасынын ачылуу аземин белгилешти. Ооган согушунун катышуучулары жана ал жерде баатырларча курман болгон Кызыл Жылдыз орденинин ээси Садилла Каримовдун элесин түбөлүккө калтыруу, ал эми жаш муунду мекенди көз карагиндей сактоого жана мекенчил болууга үндөгөн салтанаттуу иш-чара Айырбас айыл аймагына караштуу Достук айылында Абдыкадыр Орозбековдун 120 жылдык атындагы мектепте жогорку деңгээлде өттү. Ушул мектепте окуп 17 жашында советтик армиянын катарына чакырылып, ошол жака жакын элеси дайым ошо Афганистан согушуна катышып, баатырларча курман болуп келген 17 жашында. Ошолдон бери мына 38 жыл өтүптүр. Дагы эле ошол күнү бүгүнкүдөй эсибизде. Зат ошонун эрдигин эскерип, кылган кызматын эскерип, биз абдан кубанычтабыз бир туугандар, туугандарын. Рахмат ушул жерде ошолорду катышып, шундай жөрөлгөгө катышып отурган баардык жамаатка терең ыраазычылык билдиребиз. Баатырларча курман болгон. Ушул жигитибизге көптөн бери ушул мектебибиздин атын коебуз деп пландаштырып келгенде да кичине кээ бир нерселер эме болуп турган. Ошондой болсо дагы элибизге рахмат, Достук айылына. Ошол патриотторубуздун сунушу менен аскердик өзүңүздөр көрүп тургандай списание болсо дагы ушул балдардын патриотический духтарын көтөргөнгө мектебибизге алып келип ушул гаубицаны коюп отурабыз. Ушундай майрамдар болуп атат.
Эң башкысы өсүп келе жаткан ер азаматтарды патриоттук духта тарбиялоо максатында эстелик бурчуна гаубица М30 122 мм аскердик техникасы орнотулду. 1938 жылы колдонууга чыккан артиллериялык курал Улуу Ата мекендик согушта 1942 жылдары Харьков шаарында душмандарга каршы салгылашууда колдонулган. Баткен областынан генерал губернатору Абдикарим Алимбаев менен жолугуп сүйлөшүп, ал киши бизге жардам берди. Былтыры февраль айында бул техника Рыбачи шаарында алып келинген. Мына эми быйыл азыр ошо айылыбыздын тургуну Кызыл Жылдыз орденинин ээси Ооганын согушунун катышуучунан ошол жакта курман болгон Сайдулла Каримов элесине алып келип койдук. Бул техника жөнүндө сүйлөп кетсе, бул техника 1938 жылы чыгарылган Украинада 2-чи дүйнөлүк согушта катышкан техника, мындайча айтканда ветеран техника. Мана эртең өзүңүздөргө жакшы билесиздер. Ооганстандын согуштун катышуучуларынан майрам болуп атат. Ошонго Сайдулла Каримов элесине ошол техниканы алып келип койдук. Күйүп турган жалым бар. Мен кыргызмын, намысымды бербеген. Мен кыргызмын, таза жерди жер деген. Бүркүт сындуу бийиктикте шаңшыган. Мен кыргызмын, кыргыз деген эл менен. Салтанаттуу иш-чарага 500'ден ашык эл катышты. Алардын арасында Айрыбас айыл аймагынан Ооган согушунун 15 катышуучусу да бар. Алардын көрсөткөн эрдиктери азыркы өсүп келе жаткан жаш муунга ата мекенди сүйүүгү болгондугун көргөзүүдө таасирдүү тарбия берери талашсыз экендиги айтылды. Ошондой эле Кадамжай райондук мамлекеттик администрациясынын аппарат башчысы Камбаров, айыл аймактын башчысынын орун басары Исмаилов жалпы катышуучуларды куттукташса, райондук аскер комиссариатынан да өкүлдөр жигердүү катышты. Бул энди ушул ушунча жыл арадан өткөндөн бери бул жаш жигиттер, жаш кырчы маалда служба кылган мага бул өмүр өткүчө, бул психический дагы ушул так катар кылат да. Бул чоң адам менен жаш жеткичектин айырмасы чоң. Себеп бала жаштыгынан канчалык эске туткан немелер окуганбызсы ошол өмүр өткүчү эсте калат. Биз азыр мына бул досубуз Кармес Сайдулланы эскерлиги мына жылга эле эскеребиз. Бул районный масштабта болгон деле да биз мына ушул жигиттер, мына ушул ветерандар биз Кадамжай районунан ошол согушка катышкан 13 жигиттен азыр 4-төө курман болду. Ушул батырларча курман болду. Калгандар 9 келгенбиз. Бирөө орус нациясы Россияга кетти, бирөө бул жерде каза болду. Ошондо азыр мына калгандар ушулар. Бирок биз Каримов Сайдулла досту эч качан унутпайбыз да. Мекенди сүйүү уймандан дейт, ыймандуу мекенди сүйгөн патриот инсандар чыксын деген ойдо ушул техниканы алып келип демилгесин көтөрдүк. Ушул техниканы алып келип жана бүгүн ачылышы болуп жатат Сайдулла Каримовдун. Айтсак, 10 жылга созулган согушка 620 000 советтик аскер кызматкери катышкан. Кадамжай районунан 275 атуул катышып, анын ичинен 21 эр азаматтар интернационалдык милдетин аткарып жатып, баатырларча курман болгон. Интернационалист жоокерлер согушуп эле тим болбостон Ооганстанды калыбына келтирип, азык-түлүк, медициналык каражаттар менен камсыздашып, социалдык объекттерди курушкан. Ал эми Айрыбас айыл аймагындагы Достук айылында тургузулган эстелик бурчу мына ушул Ооган жергисинде баатырларча курман болгон жоокерлерге арналып түбөлүккө тургузулду. Ар бир өсүп келе жаткан жаш муундун татыктуу тарбиясы үчүн зор үлгү болоорун уюштуруучулар сыймыктануу менен белгилешет. Алтынай Шабидинова, Мирбек Кайымов, Алтын Бешик жаңылыктары. 15 февраль Ооганстанда уланган 10 жылдык согуштан кийин советтик аскерлердин толугу менен чыгарылып кеткен күнү. Быйыл бул тарыхый күнгө 34 жыл толду. Согушка Кыргызстандан 7000'ден ашык жоокер жөнөтүлгөн. Алардын 275'и Кадамжай районунан барган. Кан күйгөн апаатта райондун 25 жоокери курман болгон. Учурда Ооган согушунун 202 ардагери бар. Алар учурда мекен чегин коргоп кызмат өтөп жүргөн аскер кызматкерлеринен кабар алып, белектерин берип кайтты. Кененирээк кийинки материалда.
Кадамжай районундагы Ооган согушунун ардагерлери чек ара аймагындагы Капчыгай жана Көкташ чек ара заставаларындагы мекенчегин коргоп кызмат өтөп жаткан аскерлерден кабар алды. Ардагерлер жаш жоокерлер үчүн китеп, комуз, гитара жана аскердик тактиканы үйрөтүүгө доска алып барды. Биздин Кадамжай районунун боюнча алган иштер кичине тыйын топтоп койгон эле. Негизи келебиз деген ой максаттар барлыгынан кийин кече келсе силерге жагын доска керектерди Баев Батыровдон сабактарды өткөнгө деп. Анан солдаттарга кичине шахмат, шашки, топ, ушундай нерселер керек дегени үчүн гитара, комбоз ушуларды алдык эле же китептерди алып жана. Афганстандагы ошо 10 жыл аралыгында биздин райондон 21 жоокер курулган болгон. Афганстандан курулган кайтып келген. Өзү негизи 275 киши барган ошо учурда. Азыр күндө бир 202 алганбыз. Ушу катоодо да биз. Командир, балдар, кардаздан өзүн эч качан унутпай. Osun açıktan hadislerin dönemlerden anlattın. Ооган ардагерлери өткөн жылдын 14-17 сентябрында болуп өткөн чек ара чырында курман болгон жоокерлерге куран окуп, аскер бөлүктөрүнүн абалы менен таанышып чыгышты. Ошондой эле алар согуш талаасындагы досторун эскерип, жаш мекен сакчыларына өз кеңештерин беришти. Бул жылы 15 февраль советтик аскерлердин Афганистандан чыгарылгандыгынын 34 жылдыгын белгилөө астында биздин райондук Афган согушунун ардагерлеринин коомдук бирлигинин атынан Аксай айылына келип отурабыз. Аксай айылында ушу Кадамжай районунун Афганистандын атынан чек арачылардан кабар алайын деп келдик. Ооган согушу 1979 жылдын 25 декабрынан 1989 жылдын 15 февралына чейинки аралыкта созулган. Бул согушта Советтер Союзу 15031 адамынан ажыраган. 53753 адам жарадар болгон, контузияга учурап травма алган. 417 аскер кызматчысы туткунга түшүп дайынсыз жоголгон. Анын 130 советтик аскерлер Афганистандан чыкканга чейин бошотулган. Башка союздук республикалар сыяктуу эле Кыргызстан да бул согушка өзүнүн 7141 уулун узаткан. Арзуган бирлик музыкалык аспап мына силерге тем күч берип келип, акылдан саттыңыздарды айтып, белеңиздерди тапшырып кетип атканыңыздарга чоң рахмат. Тенеңден ыраазычылык билдиребиз. Эми биз канчалык оор шартта кызмат өтүп атсак да ушинтип демге дем күчкө күч кошуп келе жатканыңыздарга чоң рахмат. Айбегим Набиева, Алтын Бешик жаңылыктары. On 14 февральда Түркиядагы жер түтүрөдө урандылардын астында калып каза болгон кыргызстандык мекенине алынып келинди. Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министрлигинен билдиришкендей, Сөөк Жалал-Абад облусуна жерге берүү үчүн туугандарына өткөрүлүп берилген. Белгиленгендей, министрлик Кыргызстандын Түркиядагы чет өлкөлүк мекемелери менен биргеликте табигый кырсыктын кесепетинен каза болгон Кыргызстандын жаранынын сөөгүн мекенине жөнөтүү маселесин иштеп чыккан. Эскерте кетсек, 6 февралда таңга жуук Түркия жана Сириянын аймагында учугунда 7-8 балга жеткен катуу жер түтүрө катталып, бир нече шаар кыйраган. Кийин жер түтүрө дагы кайталанып, анын күчү учугунда 7-6 балга жеткен. Түркиянын Кахраманмаш шаарына кыргыз боз үйлөрү тигилди. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Маалымат калай, Кыргызстандын президенти Садыр Жапаровдун демилгеси менен жер түтүрөдөн жабыркаган түрк боордошторго 120 боз үй гуманитардык жардам катары 12-13 февралда жөнөтүлгөн. Ал эми 13 февралда өздүк курам менен биргеликте Түркияга учуп кеткен өзгөчө кырдаалдар министри Бообек Ажикеев Кахраманмаш шаарынан бөлүнгөн тилкеге тегилген боз үйлөр шаарчасына барып, кыргыз элинен келген жардамды жергиликтүү уюштуруучуларга өткөрүп берет. Белгилей кетсек, социалдык тармактарда Түркияда тигилген боз үйлөр казак элине таандык деп айтып жаткан адамдын видеосу тараган. Аталган видео социалдык тармактарда кызуу талкуу жаратып, кыргыз коомчулугунун нааразычылыгын туудурган.
Баткен шаарындагы Сагата Огата орто мектебинин 4-чү классынын окуучусу Гүлзина Суханкулова уюлдук телефонун кайрымдуулук жасады. Гүлзина 2022 жылдын ноябрь айынан бери өзүнө iPhone үлгүсүндөгү уюлдук телефон алуу ниетинде топтогон акча каражатын Түркия мамлекетиндеги жер түтүрөдө жабыр тарткан жарандарга жардам берүүнү туура көргөн. Ал кече шаардык мэрияда жайгашкан жардам берүү штабына акчасын алып барып берген. Баткенде дээрлик 10 тана контрабандалык минералдык жер семирткич аныкталды. Бул тууралуу мамлекеттик бажы кызматы билдирет. Баткен облусунун Лейлек районунда арка айылында минералдык жер семирткич, карбамид жана аммиак селитрасы товарларынан табышкан. Жүктүн бажылык тариздөөдөн өткөндүгүн тастыктаган эч кандай документтери болгон эмес. Кармалган товардын жалпы салмагы 9650 килограммды түзгөн. Соода өнөр жай палатасынын Баткен облустук бөлүмүнүн экспертинин корутундусунан ылайык, кармалган товардын орточо базар баасы 448200 сомду түздү. Баткен облусунун Кадамжай районуна караштуу Чабай айылынын тургуну Манас Тосанов 5 жыл мурун Москвага эмгек мигранты болуп иштөөгө кеткен. Кыргызстанга кайтып келип, Crystal KG компаниясын негиздеген. Тосанов 2014 жылы эмгек миграциясына кеткен, ал химиялык тазалоочу цехта жүктөгүч болуп иштеген. Андан кийин Булгаары цехине которулуп, жардамчы болуп ишке орношуп, бут кийим тазалоону үйрөнгөн. 2019 жылы Кыргызстанга кайтып келип, өзүнүн химия тазалоо компаниясын негиздеген. 2021 жылы Досанов ПЭАК борборунун мигрант ишкер долбоорунун алкагында бизнес ачуу боюнча тренингке катышкан. Ал мыкты бүтүрүүчү катары Усайттын Борбор Азиядагы коопсуз миграция долбоорунан 5000 долларлык жабдууларды алды. Баткен районунун тургуну 27 жаштагы Нарматжан уулу Маратбек эки бөйрөгү иштебей калып, тез арада чет өлкөдө бөйрөгүн алмаштырууга аргасыз болууда. Операция үчүн чоң суммадагы каражат талап кылынгандыктан кайдыгер карабаган жарандардын акчалай жардамына муктаж болуп турат. Сиздин кайрымдуулугуңуз Маратбектин сакайып кетүүсүнө себеп болсун. Маратбектин ооруп калганына бир айдан ашык убакыт болду. Ал буга чейин Орусияда иштеп жүргөн, азыр оор илдетке чалдыгып ордунда жатат. Мен Москвада жүрдүм. Иштебизде шаарга барып иштеп жүрүп, давлением көтөрүлүп түшпөй, 200'den ашты давлением. Бир жумадай түшпөдү, өкөлдө аралык болбоду. Врачтарга кайрылсак, анализ тапшырып, бөйрөк иштен чыккан болбойт дедилер. Ошону менен Кыргызстанга келип калдык. 27 жаштагы Маратбек үй бүлөлүү, келинчеги экөө түтүн булатканына 3 жыл болгон. Учурда бир кызын чоңойтуп жатышат. Кудайга шүгүр, эл бар экен, ошо жардам колдон келишинче жардамды берип атышат. Дагы эле жардам керек. Биз ошо үйдө бир эле адам иштегендиктен, бизде каражат жетишпегендиктен элден жардам сурап атабыз да биз. Маратбектин апасы Арыскан Исмаилова баласына бөйрөгүн берип донор болорун айтты. Эненин баласы үчүн шыпа издеп барбаган жери калбады. Азыр эми тез арада операцияга ири суммада акча керек болгондуктан кыргыз элине жардам сурап кайрылууда. Москвага барып, чет элде иштейм деп барып, ушинтип ооруп келди. Эки бөйрөгү тең отказ кылыптыр. Пересетка кылыш керек экен. Каражат жетишсиздиктен ошон үчүн элден суранам. Өзі екі ұл екі қызым бар. Еш кім баласы ормасын құдай. Тез, қанша тез қысаңар шөнші жақшыды ұтаттық тұрлар. Ертерек қылдырғыла. Индия дейді, онан Түркияда ұтады, Ташкентте дейді. Енді немесін жетішіге қарайызда, қанша неме жоқса. Кайга күчүбүз жетсе ушул жака барабыз деп турабыз. Маратбекке жардам колун сунгусу келгендер экрандагы телефон номер аркылуу байланышса же болбосо көрсөтүлгөн банк реквизиттери аркылуу акча каражатын которсо болот. Миңгүл Көчөрова, Абдирашит Саттаров, Алтын Бешик жаңылыктары. Сиздер бүгүнкү күнгө алынган жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Кайрадан эфир аркылуу жолукканча саламатта туруңуздар.